Багытталган полкунун балдары биз менен тыгыз, абдан жакшы иш алып барат. Бизде бул негизи пансионатта ар кандай ситуациялар болот, баардыгын ушул өз убагында, тез арада, мобилдүү, ушундай мыкты иштешет. Биз абдан ыраазычылык билдиребиз пансионаттын атынан. Биз Ош областынан пансионатка эс алганы келдик эле. Телефонубузду жоготуп алдык, өзүбүз издеп таба албадык. Анан бул Ички иштер министрлигинин атайын полкунун кызматкерлерине кайрылдык эле. Бул жигиттердин аракети менен телефонубузду жарым саат ичинде таба берди. Биз чоң ыраазычылык билдиргибиз келип, ушул жигиттерге чоң ыраазычылык билдиргибиз келип. Жакшылык иштериге өнө берсин, рахмат, ушундай кызматкерлер бар экен. Кызмат өтөөдө турган ички иштер бөлүмүнүн Шуңкар атайын багыттагы кызматкерлери жумушун так аткаргандыгы менен, ушул жигиттердин аркасынан адам өмүрүн сактоо болду. Бул кандай болгонун, баягы ушу биздин маалымат боюнча, ушу көлгө чөгүп аткан бир кыздарды эс алып келген эс алуучуларды сактап калышыптыр. Андан сырткары дагы бир туугандар, дагы бирөөсү чөгүп атканда, ошондо эки адамдын өмүрүн сактап калган болуп атат. Азыркы учурда биз Кара Айыл өкмөтүнүн атынан, Кара Айыл кеңешинин атынан айта кетейин, жалпы элибиздин атынан ушул жигиттерге чоң ыраазычылык.